Мага өзгөчө азыркы учурда көп сунуштар, көп суроолор түшүп жатат. Өзүң деле барбайсыңбы, кичине таанымал болуп калдың, мүмкүнчүлүк деле бар депчи. Көптөгөн эр азаматтарыбыз кичине бир кызматтан кийин, бир долбоорлордон кийин мен депутат болушум керек деп ойлойт да, өзүнүн амбициясын ошол жактан эле көрөт да. Ал амбицияны башка жерден деле көрсөтсө болот: ишкердиктен көрсөтсө болот, маданияттан көрсөтсө болот, билим берүү системасынан көрсөтсө болот, тармактар көп да. Эме, бизде кээ бирлер саясат десе мынтип коет да: «Политика — это грязное дело», — депчи. Анан бирок мен ал сөзгө кошулбайм. Саясатты кир кылып ким кирдетип атат? Кир адамдар да. Эгерде таза адамдар келсе, саясат сонун нерсе да.